Саламатсыздар бе, урматтуу жаштар, бүгүнкү форумдун жалпы катышуучулары. Бүгүн мынакей биздин куттарган Бакай Ата жергесинде бисмилла деп ошол жаштардын алгачкы форуму кадам таштап турат. Негизи биз облус боюнча баардык райондордо ошо жаштар форумун өткөрүү демилгеленген. Жаштар форумунун максаты бул биздин азыркы учурда коомдогу жаштардын адеп ахлагы, таалим тарбиясы, жаратмандыгын күчөтүү максатында өткөрүп жатат. Анан бул форумдардын жыйынтыгы облустук деңгээлде өткөрүлөт. Анда биз баягы новаторлук иш менен алектенген жаратман жаштарыбыздын колунан чыккан буюм тайымдарды ошонун баардыгын көргөзмө кылабыз. Анан ал биздин форумга баардык диаспоралар да катышат. Бизде Таласта бөлөк улуттун да өкүлдөрү бар. Мисалы үчүн казак диаспорасы бар, орус диаспорасы, түрк диаспорасы бар, күрд диаспорасы бар. Ошол негизги чоң диаспоралардын баары катышып, бир чоң ширелишкен достук аттуу чоң жаштардын форуму өтөт да. Ошол форумда дагы жаратман жаштар, жаштардын баягы жаштардын арасындагы жаратмандыкты насихаттоо, ошондой эле улуттар арасында ынтымак ушул маселелер козголмокчу. Негизи форумдар жер жерлерде өтүп атат, өз деңгээлинде жакшы деңгээлде өтүп атат. Кийинки форум Айтматов районунда декабрга мерчилденүүдө.